Каяктын картошкасы? Нарындык. Салайынбы? Сен өзүң каяктан болосуң? Нарындан. Мен да Нарынданмын да. Ойчу, Нарынданбы? Кайсы жеринен? Мен Ак Талаадан. Ак Талааданбы? Кайсы турдан? Саякмын да. Койчу, мен да саякмын да. Атаң аты ким? Өмүрбек. Өмүрбек атам болосуңбу? Экөөбүз бир тууган турбайбызбы? Менин атам аты Сабыр. Сен Сабыр атам болосуңбу? Атың ким? Эшимбек. Менин атым Быкын. Быкын. Мындай кыл. Тошогондо мына үчүнчү этажда турам. Үйгө кирип чай ичип кеттим, макулбу? Макул. Могу картошканы ал дагы Өмүрбек атага салам айтыңар, э? Эми бекер албам, акчасын деп алайын. Жок. Бир тууганыма кантип акча алмак элем? Бул белек. Э? Рахмат. Э? Быкын. Өмүрбек атанын уулдары жок эмес беле? Баары кыздар эле го? Жок, бизде тескерисинче, бизде кыз жок. Баарыбыз эркектербиз. Нече баары эркектер? Жок, бизде кыз киши төрөлгөн эмес да үйдөчү. Ошон үчүн баарыбыз эркектербиз. Сен кайсы Ак Талаадансың? Мен Кочкор районунун Ак Талаа айылынан болом. Башында эле ошентип айтпайсың. Ошентип эле айтпадымбы? Сен Кочкор району эмес, Ак Талаа районунанмын деп эдиң. Эми сен каяктан болосуң деп айттым. Мен Ак Талаадан болом деп айттым. Сен өзүң сурадың да менден. Сен аферист турбайсыңбы? Сен мени алдайын дедиң беле? Келе алып кел. Келе. Мен сага окшогон аферисттерге картошка сатпайм. Мен дагы сага окшогон кишилерден албайм. Аферист кыла калат. Мен эми Ак Талааданмын деп. Сен Ак Талаа районунан деп эдиң. Кетчи.